Урматтуу достор, анда эмесе көңүлүңүздөрдү бурабыз. ЮНАТ компаниясынын генеральный директору Марат мырзага, Марат мырза менен маегибизди баштайбыз. Урматтуу Маек мырза, Марат мырза, саламатсызбы? Саламатчылык, кош келипсиз. Келдик, рахмат. Айта кетсеңиз, компания кайсыл жылы негизделген, ошол жөнүндө бир эки ооз маек бере кетсеңиз. Компания өзү негизи көп функцияны алуу да. Биринчиси, бул продуктовый компания болчу. Продуктовый компания 2015-жылы башталган да. Анан кийин уже логистика жагынан кыйналгандыктан, биз уже траковыйга өткөнбүз да. 2016-жылы өткөнбүз. 2016-жылы уже траковый өткөндөн кийин өзүм, лично өзүм трак ачып, опыт алдым да. Абдан сонун. Ысыгын көрдүм, суугун көрдүм, Амазондо эле иштеп көрдүм, баардыгы жактарын өзүм текшерип көрүп келип, 2018, 2019 траковый компанияны ачылган. Анан кийин траковый компанияда биз баштап Амазон менен иштеп көргөн элек да. Амазон, Power деген триптер болчу. Ада баштап ошол кезде действительно сфера баш болчу. Анан уже бир эки жылдан кийин уже өзгөрдү системаларчы. Кийин уже карап көрдүк дагы, бир жыл иштеп көрдүк Амазон менен. Бир жылдан кийин уже стабильность жака уже аракет кылдык да, рифер тармагына. Рифер тармагында баштап бир жыл аябай эле кыйналдык. Эмнеге дегенде, контракт жок болчу, анан жүктөр көчөнүн жүктөрүн ташыйт болчу рифердечи. Анан там постоянно проблемалар болот элечи, клейм болуп калат, жүктөрдү водительдер туура койбойт эле. Анан кийин уже более стабильность жагына карап туруп и контракт түзүп койдук да рифердечи. Ошол эки миң уже он сегиз, он тогуздан бери, уже 5 жылдан бери компания жалаң эле риферди иштетет. Абдан сонун. Амазондо эле иштетпейбиз да. Риферде бизде уже как раз мындан уже 7 ай алдын опыт, риферде компания опыт алгандан кийин контракт түзүп койгонбуз дачы. Бизде линиялар бар: Висконсиндан алабыз, ЛАга таштайбыз, Лос Анджелеске, Лос Анджелестен кайра Индианага келебиз. Анан кийин экинчи линия, бул Вашингтондон Вирджиния алып барабыз, Вирджиниядан Вашингтон алып барабыз. Стабильность жагы эмнеде? Стабильность жагы постоянно кышы жазын жумуш болот да. Абдан ошол сонун экен да. Жагындачы. Анан водительдерде анан көп эле там Амазондо иштеп, азыр болбой калат, болуп калат, болбой калат. Уже ал водительдер өздөрү деле уже билбейт окшойт. Бизге чалган себеби: «Эй, силерде жумуш кандай болуп атат?» Биз айтабыз, биз постоянно өзү реклама деле кылбайбыз да. Водительдер өздөрү издеп келет да бизгечи: «Силерде рифер барбы? Биз постоянно риферде иштейбиз», — деп. Анан хорошо, биз только гана рифер иштетебиз, и условиялары ушундай, ушундай, и плюс компаниянын өзүнүн проценттери. Ал весь информацияны уже офисте түзмө түз адам менен отуруп сүйлөшөбүз. Мындай маек кылсак болот дачы, канча процент. И плюс как раз биз уже 6 ай алдын трактар заказ кылган элек да, где то бир 15 трейлер заказ кылганбыз, и плюс где то 20дай фрейлайнер заказ кылган элек. Булар да рифер трейлер? Жалаң рифер. Абдан сонун. Жалаң рифер трейлерлер. И трактордагы күчтөрү чоң болуш керек, 505 эски трактор бир аз мощныйраак. Эски трактор, эмнеге дегенде, оор жүк ташыйсың, кыйналып каласың да. Анан ошого байланыштуу бизде уже жалаң эле күчтүү трактор. То есть компанияны расширивать этели деп, ошондой жаңы тракторду сатып алгансыздар? Да, жаңы трактор сатып алганбыз. И плюс эки миң уже жыйырма үчтүн уже мартында биз парковкадан кыйналгандыктан жер сатып алганбыз да, 10 акрес. 10 акрес дегенде эми канча гектар болуп калат, билбейм го, бирок чоң жер. Архитектордун өзүнүн чертежи боюнча где то бир 400дөн 500 стройка чейин батат да. Абдан сонун. Ал проект өтө чоң экен дагы, аны уже биз холдто коюп койдук да, временно коюп койдук. Ал жерге 2-3 жылга алат экен да. Анан уже кой, оборот токтоп калбасын дейт дагы, кайра уже чуть чуть там половину как бы инвестировали на ресторан. Абдан сонун, жакшы экен. Бул компаниянын өзгөчөлүктөрү мындай: трак алам дегендер болсо, келип трак алса дагы болот, же болбосо овнерлерди дагы кошуп иштетсеңиздер болот, туурабы, менин түшүнүгүм боюнча? Эң туура. Мен мисалы үчүн азыр бир жакшы бир совет берет элем дачы. Жаңы алган CDL, вот правасы менен баардыгы эле келип эле сразу трак алыш керек болуп калды да. Туура айтасыз. Бир аз жолго чыгып, хотя бы бир ысык суугуну опыт алып. 6 ай жакшылап көрүш керек болуп атат да. Трак деген эмне, кандай трак алыш керек, канча пробеги менен алыш керек. Мисалы үчүн, башка компаниялар лишь бы как бы трактарды сатып бериш керек да, водительдер кармап коюш керек. Нет, андан кийин уже трактарын таштагандар көп болуп атат. Анан кантип тракты алып чыксам болот, анан ал компаниядан ушунча акчам калып кетти, ушундай болду деген проблемалар аябай көбөйүп кетти да. Ошого если как бы овнерлер боло турган болсо, аларга уже башка условия. Если опыту бар, трагы жок адамдар боло турган болсо, алар келген болсо, аларга уже биз уже опыту бар, биз аларга сразу уже трак алып берип же болбосо лизге жаңы трактар бар. Биз эски трактан уже чарчадык, сатып уже бүттүк да, жаңы трактар жалаң эле. А жаңы новичокторго желаем просто удачи, жолго чыгып, ысык сууну где-то бир 3 ай, 4 ай көрүп келиш керек болуп атат. Жакшы экен. Урматтуу достор, өзүңүздөр көргөндөй, бул трак компаниянын өзгөчөлүгү: жайык шын продукту ташыйт экен. Ошон үчүн бул, өзүңүздөр билесиз, бул продукты питания, бул эч качан токтобойт. Эгер кандай гана болбосун, адам баласына тамак жеш керек, тамак дайыма, өзүңүздөр билгендей, востребованный. Ошон үчүн бул компаниянын өзгөчөлүгү ушундай груздарды дайыма ушундай продукты питания ташуу менен заниматься этет экен. Достор, дагы компаниянын өзгөчөлүктөрү жөнүндө айта кетсеңиз, кандай өзгөчөлүктөрү бар? Жаңы келген водительдерге канчалык процент болот, ошолор жөнүндө бир эки ооз дагы айта кете аласызбы? Да, конечно, айта кетебиз. Бизде желательно опыту бар водительдер иштейт да, жалаң элечи. Новичокторду иштетпейт болчу, бирок акыркы убакта өзүнүн тааныштары көбөйүп кеткендиктен, праваларын деле алып берген учурлар болду. Флоридага жана башка штаттарга барды, праваларын алды, биз өзүбүз төлөп бердик, спонсор кылып бердик. Анан келип уже жолго чыгарды. Жолго чыгарганда, мисалы үчүн, бир ай биз ал водительди, мисалы үчүн, гонять эте албайбыз да. Кечеси күндүзүчү по закону там 15 сааттан уктап барып жөнөтөбүз, кайра келет Чикагоданчы. Анан кийин анын проценттери кандай болот эми? Проценттери возрастка карап да. Водительдер 30 жаштан ашкан болсо, аларга башка процент. Если 30 жаштан ылдый боло турган болсо, алардын уже бизде иншуранстер кымбат болот, алардын уже как проценттери башка. Бирок негизи орто ченди алганда 28ден башталат да опыту жокторго, 28ден, уже опыту барларга 30, 31. Реферде стабильный груз болгондуктан 30, 31. Эми Амазондорду билбейм, ал бизге тиешеси жок, канчадан төлөйт башкалар, не знаю. Биздин өзүбүздүн условияларда ушул. Өзгөчөлүктөр дегенде өтө көп. Аны эми водитель биринчи жолу өзү чыгып көрүш керек да. Сезип көрүш керек. Сезип көрүш керек да. Ар бир компания, мисалы үчүн, айтышы мүмкүн, биз супер компания депчи. Анан иштеп көрөт да, анан сюрприздер чыгат да. Ошондуктан өздөрү чыгып иштеп көрүш керек ысык суунчу. Бирок бир гана жери бар: бизде груз стабильный, 10дон, азыркы 2 жуманы алганда, 10дон 15 миңге чейин стабильный груз бар. Урматтуу мекендештер, эгерде сиз Чикагодо жашап, Казан ресторанына келип даам сызган болсоңуз, Замир деген, Замир мырза деген промокод менен келсеңиз, сизге 10% арзандатылган. Ошол, достор, кийинки кайсы күнү ачылыш болорун биз сиздерге кабарлайбыз. Көрүшкөнчө бар болуңуздар, ден соолукта, орозоңуздар кабыл болсун. Bye bye, guys, thank you so much. Урматтуу достор, эгер сиз Америкада же болбосо Чикагодо жашап, ишеничтүү ушундай рефер менен иштегенге жумуш издеп аткан болсоңуз, анда биз сизге коркпостон туруп эч бир ушундай сонун компанияны предлагать этебиз. Өзүңүздөр көрүп тургандай, United Snacks деген компания. Бул компанияда, достор, өзүңүздөр билгендей, өзүнүн азыркы убакта жумасына 10 миңден 12 миңге чейин гроз кылынат. Андан башка айта кетчү нерсе, бул жерде, достор, өзүңүздөр билгендей, продукты питания деген бул постоянно ташылат. Ошондуктан бул компанияда жумуш стабильный. Урматтуу достор, бул компанияга келип иштейм деген болсоңуз, анда төмөндөгү байланыштарга чаласыздар. Баарыңыздарга ийгилик, жакшы күндөрдө көрүшөлү, аманчылыкта. Мол болсун, достор. Аплодисменты, друзья, генеральный спонсор нашего вечера. Пора. Красавец. Ар дайым, ар жыл сайын сиз болосуз, генеральный. Аракет кылабыз. Кол чабар, достор.